Биздеги жазгы талаа жумуштарын өз убагында өткөзүп кеткенге мүмкүнчүлүгүбүз бар. Быйылкы айдоо себүү иштерине 80%дан жогору үрөн бар. Маселе жаралбайт. Быйылкы 22-23 жылдагы себүү менен күздө жыйноодо биз 2023 жылдын түшүмү менен кылкандуу дан эгиндерин үрөнү менен жаңыртылган үрөндөр менен дээрлик өзүбүздү толук камсыз кыла алабыз деп аракет кылып жатабыз. Министрдин айтымында быйыл суугат каналдарын даярдоо иштери жүрүүдө. Ага 1 миллиард сом бөлүнгөн. Быйылкы жылга 816 чакырым суугат каналы тазаланат. Бул былтыркыга караганда 50 чакырымга көбүрөк. Жалпы 23 жылга дагы 1 миллиард сом акча бөлүндү. Анын ичинде 186 миллион сом акчасы уже суу чарбасына бөлүндү. Бул боюнча былтыркыдан кем эмес жумуштарды алып барабыз. Тазалай турган каналдарыбыз мен жана Нурбек Карыч белгилеп кетпедимби? 800 километрден ашык каналдарды тазалайбыз биз. 115 насостук станцияны ремонттон өткөзөбүз. 56 жаңы агрегат коебуз. 2000ден ашык гидротехникалык курулмалардын баарын оңдоп ишке киргизебиз. Мындан тышкары 42171 тонна дизелдик күйүүчү май бар, 100% жетет. Бизге керек болгон 42171 тонна дизелдик күйүүчү май Кыргызстанда бар. Мына биз азыр эле нефть трейдерлер ассоциациясынын төрагасы менен сүйлөштүк, ал киши бул жерде 100% бензин дагы дизелдик отун дагы Кыргызстанда бар. 40000 тонна минералдык жер семирткич бар. Анын 30000 тоннасы аммиак селитрасы, калганы фосфордук селитра. Баасы былтыркыга салыштырмалуу төмөн. Соңунда депутаттар пиязды экспорттоого убактылуу тыюу салууну алып салууну айтышып, айыл чарба министрлиги аны сунуш иретинде долбоорго коюшту. Андан соң министрликтин жалпы токтом добушка коюлуп, эл өкүлдөрү бир добуштан колдошту. Иният Эргешева, Айза Камчыбекова, ЛТР Бишкек.